Алло. Атайшы. Да. Эмне, блядь, телефон? Алмаз, сен эмне деп атасың? Отогум кебе, блядь. Иә. Сен Эмне? сөөгөнгөнү токтоткуң сен. Сен, блядь, өлөсүңөр баарыңар, уктуңарбы? Алмаз, сен мени өлтүргөндө еще не дорос. Байкеш. Уктуңбу? Эмне? Иә, Алмаз. Айтсаңарбы. Сен деген шаардын жетекчисиң. Так не Жок, эми ушуга жооп бериңиз, байке, блядь. Мен сизге эмне кылдым, блядь, ушунча? Мен айтып атам. Жок, эмне, мен сизге эмне кылдым ушунча? Жок, ким айтты кол койду деп? Байке, блядь, мага азыр Сен көрдүңбү ошону? WhatsApp менен келди, блядь, сиздин колуңуз менен, блядь. Фамилияңыз менен. Менен келсе, келе берсин. Сен эмне сөгүнүп атасың мага? Жок, байке, эмне болуп бердиң? Жок, эмне Айтсаңыз. сөгүнүп атасың сенчи? Заебал, нахуй, долбоеб, нахуй, блядь. Көтүңдүчү, нахуй, блядь. Чмо, блядь, нахуй. Мен чмону көргөзөм мен сага. Давай. Келесиңби, нахуй, кел, нахуй, сүйлөшө. Кел, нахуй, блядь. Я дойду до тебя, блин. Мен көтүңдү айырам, нахуй. Уктуңбу, нахуй, долбоеб? Мен каяка кол коем, это мои проблемы. Долбоеб, кел, нахуй, блядь, азыр сүйлөшөбүз. Давай, каяктасың сен? Мен барайын. Ким азыр, нахуй, сен? Далека кел, нахуй. Сен каяктасың? Далека, ой, эмне могу? Чотал, Чотал кел, нахуй. Каяк? Кел, нахуй, блядь. Давай. Көтүңдү айырам азыр, сука, нахуй. Чмо, блядь. Эй, сен. Мэр деп, блядь, байке деп, блядь, сизди сыйласаң, нахуй, блядь. Сиз эмне, блядь, ой, что за хуйня вообще боюнча, э? Садык байке, блядь. Мен сизди, блядь, байке деп, блядь, я вас уважаю, блядь, нахуй. Алмаз, успокойся, ты чё? Спасибо. Байке, блядь, мен сизди, блядь, байке деп сүйлөсөм, блядь, байке деп сыйлап атам, блядь, нахуй, блядь. Сиздин колуңуз бар, блядь, мына, блядь, Сатыбек коюптур деп айтасыз. Садык байке, блядь, мен сизди пиздец, блядь, братан деп уважать этем. Блядь, анан сиздин колуңуз, блядь, коюп бериптир, блядь, Татыбек бар экен деп ошол. Садык байке, блядь, вот мен пиздец жаман болуп атам да, блядь, сиз, вот, блядь, неужели, блядь, мой братан, блядь, меня сдал депчи? Алмаз, сен анан мага эмне тиги тигини эме кылып турсуң, муну кылып турсуң, мен сотко берем деп эле коркутуп атасың. Байке, мен баягы сөз. Жок, Жаналиевке айттың беле ошентип мен сотко берген атам деп? Айттың беле? Байке, жок, Жок, Садык айттың беле байке. Жаналиевке? Айткам, да, разбор жок, айткам. Но бирок мен берген жокмун да. Менин душмандарым эмне айтасың анан? Байке, мен берген жокмун да сизге. Жок, Байке, мен бергенде Жаналиевке айттың беле, мага Жаналиев айтып берди. Вот сени сотко берген атат деп. Жок, байке, эми айт, баягы его надо было туда. Айткан жок белең? Айткам дейм, заебал, нахуй, айткам, нахуй. Мага айтпайсыңбы? Прямой мага айтсаң, анан экөөбүз чече алмакпызбы? Жок, Садык байке. Услышать. Садык байке. Да. Вот мен айткам, бирок мен берген жокмун, мен сизди бербейм. Мага өзүң айтпайсың, ой, мондой болуп атат. Давай мону чечип алалы деп айтсаң болот беле же эмне? Садык байке, я вас никогда в жизни не сдам. Садык байке, я вас никогда в жизни не сдам, блядь. Байке, Жаналиевкечи? Жок, анан баягы муну тияка жибериш керек болчу да. Тиги эмегечи, почтага. Жок, Анан мага бирөө айтып кой, ай, мондой болуп атат, давай мен монтейин деп койсоң, мен, ну, я же постоянно на связи, правильно? Садык байке, мен сизди эч качан сатпайм, мен сизди айтпайм. Вот ага айтсам дагы, бирок ошол темага жибербейм да менчи. Жок, мен ошого жиним келди да, мен айттым: «Эй, ты чё, блин, мен еще угрожает», депчи мен. Байке, а так, если хотите, блядь, по-плохому, нахуй, давай, кеттик анда, блядь. Ким, Алмаз, если надо будет, пожалуйста, мен просто. Да. Мен сизди сикем, отвечаю, блядь. Сикем, нахуй, блядь. Через сот. Не я буду ебать, сот будет ебать. А так, мен сизди, блядь, эч качан, я вас не сдавал, байке, блядь. Жок, сен айттың беле айткан? Мен ошону хочу услышать, и все, больше ничего не надо. Садык байке, мен айткам, бирок мен сизди берген жокмун да, мен ошол эле юрист, ошол эле Шергазы сизди алган жумушка. Байке, сиз деле мен сейчас, мен азыр Шергазыга айткан жокмун да, Садык байкем бер депчи. Мен сизди бербейм эч качан, в жизни бербейм, байке. Жаналиев айтпады магачы, Шергазыга айтып задание берди деди да. Байке, мен ошонун көзүнчө бердим дагы, анан кайра тиги Шергазыга чыгып туруп айттым: «Эй, токтоп», дедим да. Жок, мага мен өзүмө деле бир ооз айтып койсоң, мен деле надо будет бер деп эле айтмакмын эми. Все по закону. Байке, Садык байке, вот, байке, честно, да? Вот, байкеш, вот вы для меня байкеша. Мен сизди пиздец сыйлайм, байке дейм да. Анан просто, блядь, ушундай какой-то бир, блядь, хуйняга, блядь, кезигишип туруп, блядь, ушундай хуйняга, блядь, кол коюп бергениңиз, бул эми мен ойлойм, бул туура эмес го депчи. Жок, эми ал жерде Алмаз отчет берсин деп, эмне отчет деп эмне коркутасыз? Мен деле отчет бергем эми. Жок, отчетун эле берем, байке, ну просто кол койбосоңуз. Жок, эми Сиз просто, жок, сиз просто айтсаңыз болмок: «Эй, бул бала иштеп атат, блядь, идите нахуй», — деп салсаңыз. Жок, мен айттым. Мен, блядь, сизге иттей ыраазы болмокмун да, байке. Айттым да, иштеп атат, отчетун берсин деди. Пожалуйста, любой эле адам бере берсин. Эми ал жерде эмне, что тут криминально? Мен, мисалы, сага криминальный эчтеке кылган жокмун да, туурабы? Жок, байке, просто ошол сиз улуу болуп, ошол жерден бывший мэр болуп туруп айтсаңар болмок: «Э, долбоебтор, блядь, көтүңөрдү кыскыла», — деп элечи. Садык байке, вот баарын, вот бүт списокду карап чыктым дагы, деңгээли вот вообще эч кимдики жетпейт экен. Мен вот именно сизди карап туруп: «Блин, Сатыбек байке, неужели он настолько?» Вот башкаларга мен даже сүйлөшпөйм алар мененчи, аларды «иди нахуй» деп эле салам. Ну сиз, байке, блин, вот иттей жаман эме болдум да сиз үчүн. Байке, сиз кол коюп бериптирсиз, блин, эми аябай обидно болду да магачы. Эми айтып атпаймынбы азыр. Мне похуй до всех, блядь, э. Акулуев, макулуев, ошентип эле айтып койгула. Мэр айтты деп эле айтып койгула, э. «Көтүңөрдү кыскыла» деп эле айтып койгула. Колу бутуңарды, блядь, көтүңөргө тыгып туруп, блядь, сиген, блядь, көлгө чөктүрүп туруп, өлтүрүп салам нахуй, блядь. Ладно, Алмаз. «Идите нахуй» деп эле салгыла, блядь. Жок, ошентип эле айтып койгула, нахуй. Сен барыңарды, э. Долбоебтор, блядь, э. Кво, блядь, квосуңар силер. Сиген барыңарды, нахуй, блядь. Садык байке. Сизди мен сизден күткөн эмесмин, блядь, байке. Мен сизди, блядь, байке деп сыйлап жүргөм. Мен эч качан жанагы вопрос сиз кетирген, ал закон боюнча бар да, блядь, ким кетирсе, ошого, блядь, кайра, блядь, претензия кылат деген. Бирок мен ошону Шергазыга айткам, блядь. Шергазы, токтот. Тагын байке да айткан мага, блядь. Садык, эми досум, классташым, блин, Садык, все, разговор жок сенин, блядь. Сатыбек байкеге мен эч качан эчтеке дебейм депчи. Ну, просто, байке, кичине ары берини карагыла. А тетиги долбоебтор го, блядь, Акулуевдин өзүн азыр чалып туруп, Акатов Марат, Акулуев, там, хуй кто там, 30 киши, ошо 30 кишиге, блядь, чалып туруп айтып койгула, блядь. Сигеп алам, нахуй, блядь, барыңарды, нахуй, блядь. Көтүңөрдөн сигем, нахуй, блядь. Ладно. Пидорасы вы, блядь, нахуй, блядь. Гандоны, нахуй, блядь. Давай. Э, балыкчы, блядь, ойлобогула сиген, блядь, нахуй, блядь. Биз балыкчы, мен да балыкчылыкмын. Көтүңөрдөн сигеп алам барыңарды, нахуй, блядь. Уктуңарбы, нахуй, блядь? Эй, Алмаз, сөгүнбөгүн. Ошол сөгүнгөн үчүн жооп берип калыпсызбы? Э, коткум, жебе, нахуй, блядь. Уктуңбу, нахуй, блядь? Кадам Шарбич, мен сизди, блядь, пиздец, блядь, братан деп жүрсөм, нахуй, блядь. Вы, блядь, за спиной играете, нахуй, блядь. Э, барыңар сигеп алам, нахуй, блядь. Котогум жебегиле, нахуй, блядь. Уктуңарбы, нахуй, блядь? Кимсиңер силер сиген, блядь, балыкчыдан, блядь. Котогум жебегиле, нахуй, блядь. Мен балыкчыданмын азыр, блядь. Я мэр, нахуй, блядь. Я всех вас выебу, нахуй, надо будет. Ну, чупала, нахуй, блядь. Давай, нахуй, блядь. Давай эмес, блядь, нахуй, блядь. Давай, нахуй, блядь. Иди нахуй, блядь. Чмо, блядь.